Москвада окуп жүргөндө да устазыма бердим эле. Бирок толук кандуумдай толук суроо эмес жооп ала албадым да. Бизде нарында негизи мал чарбачылык менен иштейбиз да. Анан баягы маркум чыккан үйдөн каза болгон адамдын баягы бир туугандары, балдары мал көп союшат да. 3-4 мал союшат да. Бодомалдарычы. Ысырапчылык аябай көп болуп келет. Ошол тууралуу, туура эмес, ошол тууралуу бир кененирээк маалымат айтып берсеңиз жакшы болгондо да бизгечи. Макул. Мен биякта байкелебиз аксакалдар отурат, силерге айтып берсеңиз жакшы болгондо да. Бул нарынды эмес, Кыргызстандын көйгөйү. Бардык айылдарда, райондордо ошол бар бизде. Муфтияттан фатва чыккан таксырлар. Көп жыл болду. Өлүк чыккан үйдөн 3 күнгө чейин аза күтүү. Ал жерде өлүм периштеси келип кеткен. Айер сүрлүү. Өлүм периштеси келип кеткен жер кишине сүрлүү болуп калат. Кишине эмес түзүк эле. Шариятыбыздын талабы боюнча өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, ошолорго чай койдуртуп, тамак бышыртпай, сиз кошунасыз, завтракты сиз алып барыңыз. Аксакал абетти экөөңүздөр чогуу алып барыңыз, оор келбесин. Ужинди сиздер экөөңүздөр алып барыңыздар. Көп эмес, ысык чай ал. Термоска демдеп алып, билинчиктен бир онду бышырып алып, ысык чай келет. Худа калса иншалла жакшы болот деп көңүлүн көтөрүп. Анын чайын ичпей, сиз чай бериңиз ага. Тамагын жебей, сиз тамак бериңиз. Кошуналары, туугандары ушул жерде билинет да. Адамгерчилик ушул жерден билинет. Бишкектен конок келип калды, өзүңүз алып кетиңиз сразу эле үйгө. Алардын курсагын тойгоздурайлы. Ошол эле эртеге биздин үйүбүздө болот таксыр. Же болбойбу? Баарыбыздын үйүбүздө болот ал. Ушул моментте мындайча айтканда кандай айтсам, адамгерчилик маданиятын ислам айтып койгон да. Алар кайгы бөлүшкөндө көңүлүн көтөрүп, тамак ашын берип, мындай кылсын деген. Айерден бар ич отурбай. Эми 3 күн, 3 күн деп атат, кайгыны күн 3 күн. 3 күндө булар эмне кылсын? 3 күндө мурас маселесин чечсин. 3 күндүн ичинде маркумду жакшы узатуу болсун биринчи күндө эле. Кайерден көр казабыз, кандай кылабыз, элдерге жарыя кылабыз, келсин жаназага келсин, алып барайлы, тыяк кылайлы. 3 күндөн кийин мурас бөлүндө тыяк бияк, андан кийин кайрымдуулук кылса уруксат. Исрапкерчиликсиз. Кайрымдуулукту биз ушундай түшүнүп алганбыз, сөзсүз жылкы мал союшубуз керек. Ал эч кандай фарз, сүннөт, важип эмес, жок андай. Албетте элдерге курсагын тойгозуп Куран окутуп пата алып койсоңуз мейли, милдеттүү эмес. Андан дагы сооптуу бар эле. Мен өткөндө кайсыл районда мен эсимден чыгып калды. Бир жердегилер ушундай бир жылдык ашын бериш керек экен, ашынын акчасына ушу бир кыйналганга үй алып берип коюшуптур. Соо болсун деп. Мына жерде садакай жария деп маркумга сооп жете турган жолдору, башка жолдорду тандашыбыз керек. Тамак менен эле бүтүрө бербей, ошол жерде бир пайдалуу, элге пайдалуу көпүрөңүздөр турат азыр. Суу маселеси турат, таза суу маселеси турат. Айылдардагы шагыл, жайлоолордогу жол маселелери турат. Асфальт бүтпөгөн маселелер турат. Андан сырткары азында больницага бара турган болсоңуз, канчоосу эмеге дары дармекке муктаж турат. Моундай кыла турган болсок чоң иштер болмок да. А сөзсүз эле ал биз баягы немеге сиңип калган экен, союшубуз керек, союп алсак эл эмне дейт, андай мындай дейт. Атак ал жок нерсе ал. Бул адат эле бул. Бирок жакшы адатко бир окшо жакшы адатты өзүнүн чегинде кармайлы да. Анын аша чаап эле бири бири менен жарышып эле анча мынчасы колунан келбей калган кредит алып эле а уже бул болбой калат эми бул. Макулбу? Мурас тууралуу. Мурас тууралуу кичине маалымат берип койсоңуз, же болбосо бизде кичүү балага эле калып калат да анан кийин анын мойнуна кийин акыретте эмне болуп калбайбы ушул тууралуу. Мындай мурас боюнча негизги өлүктүн эркекте эркек болсо анда аялы. Аял болсо анын эркек күйөөсү. Ушулар мураскор. Так, эми өлгөн кишинин балдары болсо, баласы кызы. Ошондой эле баласынын баласы. Булар да мураскорлор. Баласы болуп туруп баласынын баласы ала албай. Балдары болуп туруп бир туугандарына эчтеке тийбейт. Макулбу? Атасына тиет, апасына тиет.
Atası apası жок болуп калса, чоң атасы алар алат. Эгер де атасы апасы чоң эле салат мисалы. Макулбу? Балдары жок болсо бир туугандары кошулат. Эжелери кошулат. Мурас маселесинде негизги өлүктүн атасы, апасы, баласы, кызы болду, күйөсү, аялы. Ушулар мураскордун негизгилери. Албетте эми ар кандай болот. Кеде жөн эле бала өлдү. Ал үйлөнөлөк деле болчу, бала чакасы жок. А бунун ата энеси эле бар. Бир туугандары бар мисалы. А аларга мисалы. Кыскасы айтканда мурас маселесинде азыр эми айтайлы. Ба сиздикине токтоп кетсем. Бирөө ден соолугу жакшы учурунда эле мына үй кенженики деп койду. Болду, ошонуку. Ал мураска бөлүнбөйт ал. Эгерде өлүм төшөгүндө айтса, мына кенженики, а ал аныкы өтпөйт эмне. Эми шарият айтат, биздик өтөт деп. Сиздики буга чейин бердик эле, аны пайдаланган жоксуз. Өлүм учурунда, өлүм төшөгүндө ал айтканы өтпөйт. Түшүндүңүздөрбү? Ага чейин ден соолугу жакшы учурунда бул кенженики деп койду, бул контейнер паланчаныкы деп койду, бул койлор мынаныкы, сарай мынаныкы деп койду. Ал ошону койдон ал берди да. Даже никого кенженики эмес, о эшматтыкы деп тааныбаган кишиге берип койсо ошону коюп кала берет да. Түшүндүңүздөрбү? Анан калган ушу өлүп атканда канча мүлк калса ошол гана бөлүнөт.